Жогорудагы видеодо мугалимдер ашар жолу менен окуу жайдын жанына 3 бөлмөлүү имараттын пайдубалын куруп жатканы тартылган. Алар Сузак районуна караштуу Беговат айылындагы Атабеков атындагы 88-мектептин мугалимдери болушат. Ал күнү ушул жерде иштеп аткан усталарга бир күнү мектептин жамааты өз салымы кылып ашар кылып жардам берип коелу, ушул усталар эми биздин жерде биз үчүн аракет кылып атат деп өз ыктыяры менен өздөрүнөн сурасаңар дагы болот. Бир күндүк эмесин ушуга кошушту салымын. Ошентип иштегенбиз. Эми о жерде жалаң аялдар көрүнүп калган себеби коллективдин, например, 58 адам болсо, алардын 4-өсү эле агайлар, калгандары бардыгы эжекелер. Атабеков айыл өкмөтү 3 бөлмөлүү имаратты бүтүрүүгө азырынча 1 миллион сом берген. Жаңы имарат бүтсө, мектептин архиви, китепканасы жана лабораториясы жайгашат. Бул үчүн айыл тургундары ашар өткөрүп, мектептин короосундагы эски имаратты бузушту. Ошондон бери снос кылабыз деп жүрүп, ал уже ушунчалык болбой кеткенден, терезелери кулап, дубалдары неме болуп калгандан биз просто дагы кайрылдык. Ушу балдар кирип ойноп, бекинип, анан иттер кирип балдарга неме болуп калбасын деп коопсуздугун сактаган максатында бизге ушу корпусту же куруп бергиле, же бузуп бергиле, ушул жерди жыштырып коелук деп кайрылсак, курганга акт түзүп айыл өкмөттүн адистери госрегистрге барып келдик. Ушундай иштерди аткарып, анан ушул немеге ата-энелер менен биргеликте ушун ашар метод менен бузуп, ушул материалдарын мына 3 бөлмөгө колдонгонго сүйлөшкөнбүз. Аталган мектепте балдары окуган ата-энелер ашарга келип, курулуш ишине жардам берүүнү эп көрүшкөн. Өткөн жумада шунака хашар деп овоза кылынды. Биз мана ата-эне катарында, mana shu maktabda bizdan kattalar ham o'qigan, shu buzgan maktabimiz 70 yil bo'lgan ekan qurilganiga. Shu hashar yordam bilan, eldi qo'li bilan bitiraylik deb hasharga keldik. Inshaalloh juda yosh kattalar hammasi kelib yaxshi bo'ladi. Mana bugun buzib bitamiz. Nasib qilsa ertadan уже g'ish urishni boshlaydi. Сайпидин Атабеков атындагы 88-мектеп 425 балага ылайыкталганы менен 1276 окуучу окуйт. Аклай Карабаева, Аскар Маматсаков, регион.